Достор, силер ушундайды көргөнсүңөрбү? Мен ушундайды биринчи жолу жашоомдо көрүп атам, хотя мен 65 мамлекетте болгом. Карагыла, бул жерде салмагын көрсө болот и даже бийиктигин көрсө болот. Ушул чемодан канчалык бийик экенинчи. Килограмм ашып калды. Мен каалайм бир гана 10 килограмм. Ал үчүн мындай переупаковка жер курушуп коюптур. Бац, дац, дац, ачтым, муну жылдырып койдум, бияка койдум, кайра жаптым. Аябай ыңгайлуу, аябай адамгерчиликтүү. И бул жерге кайра койдум. 11,2 болду. Өтө Корея адамгерчиликтүү, өтө Корея адамдын ыңгайсыздыгын карашат. Мен кечээ видео чыгардым го, скамейка, солярный панель менен телефондору зарядка кылган. Ошонун эле уландысы. Кореяда постоянно мамлекет ойлойт экен, кантип элге ыңгайлуулук түзсөм болот депчи. Мен мындай өкмөттү аябай таң калып атам, аябай жакшы көрүп атам. Алга, Корея!